Каңгайлардын чоң коңур карыга туоң богур Алмамбетке жетерде Сараланын үстүнөн көмө коюп кетерде Кыдыр ата карабай, кылча жанын аябай, кара калпак кыргагы кабыламан сыргагы капталынан калчага кайра тартып жеттеми Алгаранын үстүнөн кайнаган калмак ичинен тоодой кылып калчаны томолотуп өттеми алачыктай дардайып ат үстүнөн Коңурбай учуп кетти барбайып. Аттан калча түшкөн соң алдындагы алгара кызыл каптал даңгыл жол кылт этип уйтап качкыча ошондо чылбырына тийди колу. Олжо кылып алгараң ойнотуп коштоп ал деми казылып жаткан калың ор алтын казган кен экен, опурталдуу жер экен, жалгыз ат баспас жаман жол. Жаман жолго түшкөндө арам өлгүр көкчебич ошондо мүдүрүлүп кеткени башында болот туулган учуп эле жерге түштеми кара жоюлушуп шайдар мергендигин ашырып бет алдында зоңкого калган экен жашынып жерге түшкөн туулгасын жетип илип алганча башына кие салганча тиктегенден тартпаган, көздөгөндөн кайтпаган казыналык Көкмерген кызыл кийиптир койду. 21де сыргактын эки көздүн ортосу ошондо так чекеге бир койду. Эр сыргак аттан тик түштү, тик түшкөндө бүк түштү, а деп айтар ал кетти, чекеден кара кан кетти. Астындагы көкчебиш желгенине жел жетпей желип чыга берерди. Ооз омуртка тушу деп өлчөлүү жериң ушу деп көкчебишти бир койду. Теңизиңдин көкчебиш тегеренип тик түштү, тим эле гана жаман иш бүттү. Калың калмак жутунуп сүйүнүчтүү күнү тууп ушул өлгөн сыргактын өлгүн качырган арты балалык какангандын алдына тартуу кылып баралдык деп ошентип карасаң жайнап калмак жеттеми шыпшайдары баш болуп 12 курчап кеттеми көөдөнгө батпай көп сана көк жалалмаң жалгыздын ошондо көзүнүн жашы онталабы. Кумурсканы көр да курту көр, кумду көр, каңгай журту көр, казып койгон орду көр, кайнатылган шорду көр, кара жоюлуу шыпшайдар мергенден мындай кайда бар? Каарданып шыпшайдар калайманды салам деп кабылам Манас дегенин азыр кармап алам деп намыска келген буруттун төбөсүнөн басам деп төрт түлүгүн чачам деп казылуу жаткан калың ор каңгайлап уран чакырып каптады калмак калың кол алтын айдар чок белбо азиз кандын Алмамбет тегерегин карабай тегеле жанын аябай Манастап уран чакырып 90 сан кара кытайдын тобун бузуп сапырып кайкайлаткан кайран чер калдайып жаткан калмакка жеке кирди кайран эр кыйыны калчаң эр болуп каңгай калмак дүркүрөп ала кеңе жетерде аңтара салып кетерде ажалым жетсең өлөм. Деп артыкча досум Алмамбет карам болуп берем деп, узун бойлуу, кең далы, ак балтанын чубагы, ойгуттардын кырганы, айгайлаган калмакка, атышып кыргын салмакка, асылың алман көк жалды ажыратып алмакка, Манаста буран чакырып, астындагы көк ала олбуй солбуй камчуруп, он тетири теминип, каарданып акырып, кара кытай манжуну кирдиң эми сапырып, найза жеткен жерлерин найза менен аңтарып, кылыч жеткен жерлерин кылыч менен кыймалап, кыйның чубак киргенде жалпы манжу эр калча жамгырдай кылып жатарты, мөндүрдөй кылып огаты. Анын бери жагынан алышканда койбогон бир чочконун этине бир жегенде тойбогон кара чору камбыл буда кирип алды. Эми ошол күнкү согушта алайган көзү чолпондой, ай кулагы калкандай, батасы журтту байыткан баатыр Кошой дагы бар. Эштектердин жамгырчы, элемандын эр төштүк, койчу кыргыздардын бары бар. Ошол кезде береки ак балтанын чубагы көк алага камчуруп, жеткилең белин курчанып, каарданып сумсайып, кайран жандың аябай, канжар колго жеткеми, канжар колдой балбаным, жеткен жерден чубагың көмө коюп эткеми. Айба деген бир балбан көтөрүп атка салганча, аргынгандын ажыбай башын кесип кеттеми. Канжар колу өлгөндө он башысы ороктоп, 50 башы короктоп, ирендери кылкылдап, найзалары былкылдап, от чагылып көзүнөн, шамал чыгып оозунан, кылычы кында кыңгырап, айбалта колдо шыңгырап, кебез белбоо кең өтүк, кечилдин каны Коңурбай, өкүрүгү таш жарып, кыйкырыгы баш жарып, катынын кара баскансып, куугуну жаңы качкансып, көзү жайнап сөгүлүп, оозунан зары төгүлүп, канжарды сайган чунакты качырып калды чубакты. Жебеден мурун жеттеми, жеткен жерден чубакты көмө сайы өттеми, тирүү байлап алгын деп калкына буйруп салды. Эми 6000 балбан саңгалдай кара кытай көк манжу чубакты ошондо каптап жатып калды. Эми ай караңгы болгондо түнү ушундай экен го, ажалды башка салганда кудай ай күнү ушундай экен го. Кара кытай көк манжу тирүү кармап алабы, ак балтанын чубагын колуна түшүп калабы деп, тизеси жерге бүгүлүп, чубагын тиктесе, ошондо жандарынан түңүлүп, даярданып балбаны чокмор алып жүгүргөн, ошондо чубак көк жалдын чогуу жандан түңүлгөн, чалмачысы жабылган, жөгүлүктүн барысы байлаймын деп камынган, бечара чубак куйгашкан берендиги сында жок, бет алышып урушуп ажыратып алуучу беренин алмаңында жок, улуктугусунда жок, ушул кыргын ичинде уялаш Манас мында жок, өйдө төмөн карабай өлөмүн деп санабай, колундагы жойкума темирден кайра тартпаган, баш албай кайра кайтпаган. Ошондо чубак куйгашкан кармап алып сабынан, сууруп алып кабынан, найзачан келген кытайды ат үстүнөн кулатып, бет алдына келгенди томурайдан сулатып, башына салма чалдырбай, толкуп жаткан калмакты тосуп турду чубагың 9 күнүн калтырбай, асынганда жаны бар айдалынын айнеги, айкашкан жого салганда аманат жандын эрмеги, ойноп атса очогор, каарданса топ бузар, колундагы сур келте оңгоңо бир атып, оёмдорун сулатып, алдыны көздөй бир атып, арсандарын сулатып, башына чалма салдырбай, ошондо чубак куйгашкан денеге торду салдырбай, жөө болгондо чубагың өйдө төмөн жүгүрөт, өрттөнгөн дүйнө оңбой кал, өмөлүп калмак келгенде өлөм деп түңүлөт. О, чогулуп калмак Коңурбай мени тирүү байлап алабы, ушу кыргын ичинде көмүлбөй сөгүм калабы, арудай болгон ууз этим ак кажыр талап оёт бейм, намыска туулган кайран баш калмакка тепки болот бейм. Кол турнасынды моюнга тулганы калмак салат бейм, ачуусу келсе чубакты ошондон орто жолго чалат бейм деп, топурак учуп, чаң кетти. 9 күнүң урушуп, ошондо чубагыңан ал кетти. Ал кеткенин билгенде ал экөөнүн Коңурбай айкырып найза сал деми, жойкума менен найзасын эше чаап кал деми, канатынан кайрылган. Ошол кезде чубагың көк аладан айрылган. Тегеректеп темир тор мөндүлөп, уран чакырып, каптап кетти калың кол. Уйгуй мулжак сарала уюлгута чапкылап, токтоп жүрөт алакең, эгизим чубак кайда деп, эңкейишип урушуп, жоктоп жүрөт алакең. Эр белдей кайкаңдан алакең чыга калып караса, жайнап жаткан көп каран токой десең эл экен, алтын арып күйүп көрүнгөн жылдыз десе чок экен, түнөрүңкү көрүнгөн дүмпөйгөн кара кол экен. Ошондо чубак көрүнбөйт, ал алакеңдин шор экен. Кайкайыңкы көрүнгөн камышпы десең, эл экен. Ак балтанын чубагы ошондо курчоодо калган жер экен. Жачысынын барысы жан алгычтай камынган, жакшысы калчаң эр болуп, бир чубакка жабылган. Каптап калмак турганда кыран алмаң жеттеми, жеткен жерден чубагын бөктөрө салып өттеми, өчкөн отун тамызып, ак балтанын чубагын өлгөн жанын тиргизип, оң тизеге мингизип, астындагы сарала ол бою, сол бою камчуруп, оң тетири теминип, жолунда турган көк ала жолборсуң алмаң жеттеми, жеткен жерден чубакты мингизе чаап өттеми. Чубак атка минген соң, тизгин колго тийген соң, камышты көр, селди көр, какайлап уран чакырган, каптаган калмак элди көр, токойду көр, топту көр, токтолбой тийген окту көр, жазбай аткан мергени жаңыдан кайра чогулуп, жайнап манжу келгеми, түн ичинде ок аткан каңайын түрү бөлүнүп, жашыл ала кийинген мергени көзгө көрүнүп, кум кыянын жээк жол жайнап келген кез экен. Кара курт экени билинбейт, ошондо кайнап эле келген кез экен. Уй, эр белдей кайкаңдан саралаң оозун бур деми, алтын айдар чок белбең азиз кандын жалгызы кейгенден чубакка ошондо керезин айтып тур деми. Атыңдын оозун бура тура тышка чыксаң, ак жолтой асылым гана чубак тура тур. Казылган калың ор келет, байкасаң, каран түн жанга зор келет. Көк зоот темир кийинген көк жалы чыгып келатат, тиктибей найза сайчу шумдары гана чыгып келатат. Кандай заман, кандай күн, баатырай болор экен кандай түн? Калың калмак кайнаган баатырай тегеректеп өтөт бейм. Ажыратып алуучу ай көлүң мына шериң жок, баатыр ажалың минтип жетет бейм. Чоң калча баш болуп, баатырай чогулуп кармап алат бейм. Чогуу кыйнап жанды баатырай курмандыкка чалат бейм. Чынчыгандын алдына чын жонун башымына деп, баатырай сүйүнчүлөп барат бейм. Бүгүн калмак өлтүрсө, көмүлбөй сөөк калат бейм, бөйрөктү бериң оёт бейм. Калгандай кайран тиш ошонча кызган гана чычып коет бейм. Адырда жылкың ала баш атышып жүрүп өлөлүк, кайда бирок албайт бул кубаш. Башка келген иш болсо, көтөрбөскө чара жок. Өлүп калсак, дүйнөдөн калган медер кылуучуң арт жактан эркек бала жок. Чубагым, таласкан эсен тартпайбыз, а калмактан гана эсен кайтпайбыз. Береним учубак, жан досум, белимден кармап бүктөп кет, Таласка сөөгүң жүктөп кет. Уй, жайлуу жерге жолуксаң, көрүмдү кенен оюп кет, аманат кылып ал жерге алакеңди коюп кет. Уй, алган жарым аруке, эркек бала төрөсө, тоюна 90 сойсун де, атың Гүлчоро деп койсун де. Минген аты сур болор, менден 5 эсең артык ир болор, күйүп турган чок болор, качырган жоосу токтолор, түмөндөгөн душманы беттей албай жок болор. Аман эсен сен барсаң, топтоп малым жыйып кой. Алган жарым аруке, өзүм менен бир барган мажикенике кыйып кой. Алдыбызда казган ор, алдыбызда калкылдап каптап келет калың кол. Курган сөзгө кулак сал, атыңды оңдоп токуп ал. Кел, чубак, тирүүлөй кош айтышып той алалы, ажал жетсең өлөлү, алдыңкы кара кытайга атыш кылып көрөлү. Өлбөй тирүү жүргөндө не муратка жетели? Андан көрө согушуп, аманат жанга күч келсе, курман болуп кетели деп. Ошентип алакең кайыптан бүткөн сарала, кайкалаткан кайран шер, уйгуй мулчак сарала, уюлгуткан кайран шер, кара жаак айбалта, алакеңдин билегинде чалынуу, экимизди зулпукор кынынан даяр алынуу, сырнайза колдо калкылдап, алтын сыр бараң айдалы да жаркылдап, чекири жок кой көздүү, сепкили жок ак жүздүү, азиз кандын жалгыз кайгысын айтып буркурап, ошондон оозунан көк жалын чыгат чыркырап. Асман ачык, жер бир көк, жерден бир тал көрүнбөйт, топурак жайнап тоз болуп, элден бир жан көрүнбөйт. Боз ала желек туу болду, бой бойлогон чуу болду, асаба желек туу болду, асман жарган чуу болду. Ошондо карасаң, чоң майдандын өзү экен кытай менен кыргыздын, ошондо койгулашар кези экен. Кандуу чаңга канышып, кайра тартпа зерендер, качпай туруп салышып, жердин үстү гүрүлдөп, элдин баары бириндеп, ошондон алтын айдар чок белбо, азиз кандын жалгызы оң коңоп сайганда он нечесин кулатат, сол коңоп сайганда сайгашкасын сулатат. Ошо согуш ичинде уйгуй мулчак сарала токуп жүрөт алакең, уйба деген дубасын окуп жүрөт алакең. Алакең дубаң окуса, талаанын баары кар болду, капырай кар үстү кызыл кан болду. Кара калмак моңгул журт каптап уру салыптыр, Шибе деген бир уру капталынан качырып, адагы кирип калыптыр. Солон деген эл экен, солубаган гүл экен, катын кандын чырготтор каптап келген кез экен. Ошондон азиз кандын Алмамбет коштоп алган буудан жок. Кокуйгүн жанга күч келсе, калмак кыстап турганда, кокуйгүн жанга күч келсе, караан болуп берүүчү кадимки сыргак тууган жок. Кан коңурбай баш болуп качырып калмак жеттеми, кызырылып алмаң сырттанды, кыйкырып калмак журттар, ошондо 42 эле курчап кеттеми. Ит өлбөстүн чөлүндө өлбөй житпей, алмаңдын коюлуп кана көзү киртийди. Козголуп калма кеткенде, алмаңа 7000 найза бир тийди. 6000 манжу саңгалдай аралаш кирдиң алмаңа, аксакалы Коңурбай кемге койбой жеткин деп, качып жүргөн качкынды азыр байлап кеткин деп, башына кок кийгизип, эсен канга баралык, балбандын баарын кыйраткан, такыр чаап ыйлаткан, арамдан тирүүлөштүң алалык. Коңурбай мындай дегенде, кылкылдап манжу жүгүрдү, кыйналып кетип кайран баш алакең жандан түңүлдү. Турнадай болгон. Кайран шер бүткөн бою дал болгон, кызмат берчү эки кол былкылдабай шал болгон, алмадай болгон кайран баш алда нече кам болгон. Калмак каптап алганда эр белдей белести күлүгүнөн сарала, өлгөндөн араң жөлөнгөн сараланын кайран баш кыпкызыл канга бөлөнгөн. Ар кандай оозуң ачылып, кан аралаш ак көбүк омуроого чачылып, баскан жери быркырап таш аралаш таңкаңы, асыл алмаң төрөңдүн төбөсүндө чыркырап. Буданын ошо күнү карасаң башын жерге салыптыр, желигине жел жетпей жеткилең чуркап алыптыр. Замана жаман тарылды, өзү жалгыз кайран шер саралага жалынды. Күн айланып тутулду, күндөп түндөп жол жүрүп күлүк экен сарала, ошондо күлүгүнөн кутулду. 90 күнүң аралап алакең чыкты бир жайдан, ошондо тогуз жерден жара жеп. Баягы кара сурдун сулуусу, ургачынын нурдуусу, кайран жигин каныки 6 айчылык азапка болжоп берген эмеспи? Себеп деген бир дары Алмамбет асыл аяшка, аяш бек азапка барасың. Башыңа мүшкүл иш келсе, ушуну таңдайыңа саласың. Ооруган жериң басылат, умаштай гана көзүң ачылат. Төгөрөктүн төрт бурчун төрт айланып чалдырган эбеп деген бир дары, себеп деген бир дары, ошондо каныкей жеңең алдырган. Эки кол бармак башындай көй кашкан таңдайына сал деле, тамшанып алмаң кал делең. Умаштай көзүң ачылды, ошондо ой ооруган гана жери басылды. 70 күнүң аралап жети жерден жара жеп, чубагың гана чыкты бир жактан. Таң кашкайы сүргөндө, жерге жарык киргенде, кара бурул гүллүктөр кызыл болуп калыптыр. Манас кандын кыркыран өткөрө кыйын салышып ажырашып алыптыр. Чел майдан деген тала бар, 40 чоронун байкасаң нечен жерден жара бар. Ажыбай шуту дагы бар, арт жагына карасаң бүткүл кыргыз журттун бары бар. Айласын таппай кыргыздар качып жолго салыптыр. Орто жерин Коңурбай чоюп кууп калыптыр. Эки четин шыпшайдар эшип чыгып келатат. Аттан түшүп калганын ат оюнчу жөгүлүк, аткан огу баш көздү тешип чыгып келатат. Астыга салып кыргызды түрүп чыгып келатат. Ой, муну ошондо карасаң көп токтотпой кыргызды сүрүп чыгып келатат. Нечен гүлүк тулпарлар эр токуму боорунда, ошондо коштоп гана чыгып келатат. Эсил кайран бир боорум, каңгайдан өлүм болдуң деп, ошондо боздоп гана чыгып келатат. Кошой төштүк экидө ит өлбөстүн чөлүндө токтоп гана чыгып келатат. Алмамбет чубак кайда деп, ошондо жоктоп гана чыгып келатат. Качкандарын көргөндө буудандын оозун бура албай булугу ыйла өпкөлөп, буударын гана алмаң тура албай найза кармап сабылды, жанындагы чоролорго жалынды. Эй, айланайын чоролор, найза кармап жоо келсең, азаптуу жерден доо келсе, найзалашып кыйкырып озуп алам дечелең. Кыйын кыстоо иш келсе, кыраандар тосуп алам дечелең. Ок өтпөгөн асыл тон кийишермин дечелең. Мүшкүл иш көрсө калкыбыз бурулбай кирип атышып сүрүшөмүн дечелең. Ажалдуу кишиң өлбөйбү, азаптуу пенде көрбөйбү? Батыр байлы кара жер киргизбейби казган көр? Өлүмдөн кимдер кутулат? Өлбөгөн жандын барысы тирүүсүндө жутунат. Каптан кара Кытайга калайман согуш салбасак, аз гана кай кошунду ажыратып албасак, наадандыкты билбейби, токон алат дегенди мойнубузга илбейби? Толкуп келген манжуга токтобой уруш салбасак, ар жакта калган кошунду баатырлар ажыратып албасак, өлгөнүнөн калганы жерине качып барбайбы? Өзү Манас жок эле бизди кырдырып ийди чоро деп, ошондон өсөт кылып салбайбы деп. Ошондо карасаң, артык туулган Алмамбет аш жолборстой чамынын, арстаныңдын 40 бөрү артынан кирди жабылып. Күн эсебин алган жок, күнүндө тынып калган жок. Түн эсебин алган жок, түнүндө тынып калган жок. Чыканактап тынч албай, чырым эти уйкалбай, Манаса буран чакырып, кайнаган кара Кытайды кайра айдады сапырып. Өткөлдүктүн түзүнө калмак толуп алыптыр. Жайнаганга көз салса, аргын кандын ажыбай, ылама деген калмактын колуна түшүп калыптыр. Алмамбет чубак эгизим, эгизим качан жетет деп, Ажыкеңдин көзү кеткен аллактап, буттары кеткен саллактап. Эр белди кызыл чөл алдында барат Алакең, колго түшкөн ажыңдын жанында барат Алакең. Ажыкеңди көргөндө аянбай сунуп найзаны, найзасы колдон арбайып, ак балтанын чубагы ажыбайлап кыйкырып, адагы чыга калды дардайып. Жеткилең кыран алмаң шер, чоң ылама калмакка жеткен экен ошол эр. Кемер курдун чети деп, оңдарынын бети деп, кыска кармап найзаны, Алакең уштап өтүп кетеми. Алакең уштап өткөндө чоң ылама калмактын эрден көчү бултайдың, үзөңгүдөн буттайды. Көзү кеттиң алактап, буттары кетти салактап. Ойронуң чубак жеткенде ылама жандан түңүлдүң, учуп түшүп кайран баш, ошондо бөксөгө каны төгүлдү. Оён Алмангүй кашкаң Ажыбайга жеткеми, жеткен жерден ажыңды жем баштыктай бөктөрүп, ошондон эле качып өттемиң. Муну мындай таштайлы, баягы Коңурбайдын айласынан баштайлы. Ошондо Коңурбай ат тууган чыккан, добушунан жан чыккан, темирдей жыйып кол алып, колу жайнап чогалып, кылыч чапчылыктуусун катар айдап калыптыр. Айбалта чумуктуусун шибе менен манжуга башы кылып алыптыр. Айбалта кылыч колдо жок, колу менен жайлоочу айлакерин бир бөлүп, кызыл жашыл кийинген, жону көздөй бет алса, ата мурун түйүлгөн, шыпшайдарын баш кылып, мергендерин бир бөлгөн. Каптап калмак келгенде, карандуу жону көргөндө, күндүзү бүркөк, түн ачык, алаганчык шыбыргак, Алмамбет жайын сал деми. Ошондо бөксөнүн башы мөндүрлөп, жаканын башы жамгырлап, асмандан булут сабалып, жер жүзүнө камалып, тик каптаган манжулар күн көрөргө зар болуп, согуш кылган чоң майдан найза бою кар болуп, калмак үшүп турганда, ошондо кол жеткенин майдалап, Алмамбет чубак баатырлар бет келгенин найзалап, кайраттанып, ошондо Манаста буран чакырды, күүлөнгөн кара капырды ит өлбөстүн чөлүнөн ошондо кайрадан айдап сапырдың. Ошондон ал каранын оозун буруп жүрөт Коңурбай. Артка качпаң, иттер деп, кол жеткенин камчылап уруп жүрөт Коңурбай. Ошондон Алтын Айдар, чок белбең арстан туулган Алмамбет Коңурбайга жебеден мурун жеттеми, жеткен жерден калчаны ал каранын үстүнөн аңтара сайып кеттеми, кайдан жетти билбеймин. Ак балтанын чубагы Коңурбайга жетерде жетип эми башын кесерди. Коңурбайдын 40 жайсаң чубакка жабылып найза салганы, аттан түшкөн калчаны Алпарып атка мингизип, ошондон ажыратып алганы. Ошондон Алтымыш Аяр мерден Шыпшайдары баш мерген, Зоңкоктонун бетеги бетегеге жашынып, кызыл жашыл кийинип калган экен. Ошондо айламалын ашырып, жебеден мурун жүгүрүп, кыркырдагы кытайды кылычтап чулак жүргөндө аңдып калган кез экен. Атайын келип бул жерге, ошондо бармагынан май чыгып, каарданган каңгайдын тырмагынан ойган чыгып, аңтаңдап шашып сабылбай, тиктегенден жаңылбай, чиркиндин мергендикке тазасы белен турган машасы, ак балтанын чубагы ак окуй ошондо беле казасы. Камчы бою капталдан бул мерген бир атты, чубактын от чагылды төшүнө, ошондо көрүндүң ажал көзүнө. Өлөр өлбөс жан менен жер көрүнбөс чаң менен кадимден берки кайраттан жашыса бою болбоду. Кабыланды кабат күч, ошондо бардыгындай ойлоду. Кайрандын көргөн кыранына уксун бир бүгүн батыр кулагың. Ок тийген жерге жыгылбай, сур келтең үнү тыйылбай, аралашып катайга, ошондон атышып кетти чубагың. Андан соң ит өлбөстүн чөлүнө сала качты чубагың. Аркалуу гүлү көк ала ала качты чубагың. Качкан менен болбоду, туш туштан гана ажал торгоду. Көздөгөн жерге жетпеди, көк аланын үстүнөн ал кеткендин айынан, кан кеткендин айынан, шыпшайлардын огунан ошондо шыпырылып кеттеми. Эштектердин жамгырчы калып калган батырлар кайрат кылып чамынды, шыпшайдарга жабылды. Кара жоюлуу шыпшайдар караса көзгө илинбейт, айласы жетик артукшун кайда экени билинбейт. Адырга чыгып кутулуп жайнап жаткан кыргызга жамгырдай кылып жатартты. Адис болгон чоң мерген мөндүрдөй кылып ок атты, болмо токту сур келте үнүн үнгө коштуруп, анын менен миң атты. Анын огу жеткиче колундагы сыр жебе, муну менен 100 атты. Аран озак жебе аны менен дагы атты, асынганда сыр келте аны менен 40 атты. Жайна огу тийгенде ошондо кабылан серегер өлдү. Төлгөчүдөй бөр өлдү, көк жан өлдү, сан өлдү. Төө көтөргөн агаяр ошондо зор балбаны да өлдү. Төгөрөктүн төрт бурчка төптөп кабарып элчине төрөш утут жан өлдү. Аркан үзөр ак жолтой Манаска гана жакын бал өлдү. Бабединдин Байчоро ошондо Байчородо ер өлдү. Берендирден айрылып көдөнгө батпай көп сана, көп жан алмаң жалгыздын көзүнүн жашы оңталау. Каарданып кагышып, алыңкы кара көп калмак. Ошондо качпай жүрө салышып, жалгыз калган Алмамбет ошондо Манас Тавран чакырып, айдап жүрө сапырып.